İçki İşler Ministerliğinin özlük kuramı 28 dekabrdan baştap 1 yanvarga çeyin küçötülgön rejimde kızmat ötöşöt. Koomduk koopsuzdukту камсыздоого республика боюнча 11 миңден ашуун кызматкер тартылган. Буга байланыштуу борбор калада ички иштер органдарынын бөлүктөрүнүн гарнизондук саптык кароосу өтүп, милиция кызматкерлерине коомдук коопсуздукту камсыздоо боюнча бир катар тапшырмалар берилди. İşçarağa Ministerler Kabinetinin Törögası Akılbek Japarov, Uluttuk Koopsuzduk Komitetinin Törögası Kamçıbek Taşıyev, İçki İşler Ministeri Ulan Niyazbekov jana koomçuluk ökülderi katıştı. Saptık karodo kızmatkerlerinin işke dayardığı, kızmattık unalardın abalı jana zarıl bolgon dokumentler tekşerildi. Oşondo ele turistik miliciyaga koşumça jaңы tüzülgön ekologiyalık miliciya kuramının teknikalık materialdık bazasın çıңдоо maksatında unalar, skuter, dron, dürbü jana başka jabduular tapşırıldı. Garnizonduk saptık karo İçki İşler Ministerliği салтанаттуу жүрүшү менен аяктады. Бүгүнкү иштин максаты алдыда келе жаткан жаңы жылды тынч, аман-эсен тосуп алуу. Карапайым элге майрамдык ар дайым майрам. Ал эми сиздерге бул будни кадимки да эмес, күчөтүлгөн иш күндөрү болуп эсептелет. Элибиз өзүнүн коопсуздугу ишенимдүү кубаттуу колдо турганын сезиши керек. Майрамдык иш-чаралар учурунда бардык мамлекеттик органдар жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен кызматташууну күчөтүп, коомдук саясий кырдаалды катуу көзөмөлгө алыңыздар.